жана чоң артисттер бүт райондорду кыдырып мондай таланттуу балдарды тандачы да. Музыкально педагогический училищеде окуп жүрдүм. Москвада окуп жүрдүк. 5 жыл окудук. Мугалимдер бердим, мастерлер, Станиславскийдин окуучулары. Адам канчалык күчтүү болсо, каалоосу ага кыйынчылыктар көрүнбөй калат дейт го, тырышып атып аракет кылат. Ыйлап ойногонго караганда күлүп ойногон өтө татаал болот. Эч кимдин эмгеги деле бааланбай, эч ким театрга киши деле келбей. Ушул жашка чейин Мен киного кеч келдим. Кичинекей роль болсо да кубанып барам да, аябай. Меккеге күйөө алып барат баласы. Суроо деле бербей эле, унчукпай эле жүрө бердим да, өтөмбү, өтпөймбү. Кеттик бейишке. Эмне бейишке? Каяка? Унутулгус фильм болду окшойт. Бир да көз жаш болбош керек деп. Жолдошуңуз менен ошондо сиз чогуу окугансызбы? Менин ички дүйнөм ыйлап атыптыр. Апаны видео менен көрсөтүп, сүйлөтүп койгулачы, мен балдарым күнүгө ыйлайт, апа тиякта өлүп калды деп. Ушул жакка жеткенден кийин адамда бир башкача сезим болот дейт го. Тарбиялык мааниси күчтүү бир чыгарманы жаратканыма, Аллах Таалама жаратканыма чексиз ыраазымын. Артисттер үчүн эң бийик рахат ушул да. Ал акчаң, байлыгыңан дагы бизге ушу элдин кол чабуусу эч качан нааразы болбойм да. Нааразы болбойм. Болгум да келбейт. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин Маек подкастыбыздын көрөрмандары, биздин катталуучуларыбыз, жаңыдан бизди көрүп жаткан биздин көрөрмандарыбыз, амансыздарбы? Бүгүн бизде өзгөчө подкаст, өзгөчө Маек болмокчу. Себеби бүгүн бизде конокто кино актриса, театр актрисасы, көпчүлүгүбүзгө бейишенин таманында тасмасынан кийин аябай таанымал болгон биздин Анаркүл Назаркулова апакебиз бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кандайсыз? Саламатчылык. Жакшы келип алдыңыз. Жакшы, абдан жакшы келдим. Сизди негизи бизге конокко келет дегенде эле аябай сүйүндүк. Аткарган ролдоруңузду көрүп жүрөбүз көп жерлерде. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ушул бизге алтындай убактыңызды бөлүп келип отурасыз. Бүгүн буюрса сиз менен көрүүчүлөрүбүзгө дагы аябай пайдалуу бир маек куруп беребиз деген ишеничтемин. Рахмат. Анан мен ошол кеп башында эле сизден көпчүлүккө кызык, азыр буга чейин деле көп интервьюларды бериптирсиз, бирок ал жакта баягы мурдакы бул актрисалык жолго кантип киришкендигиңиз жөнүндө көп айтпаптырсыз. Анткени бардыгына эми баягы бейишенин таманында тасмасы чыккандан кийин ошол тууралуу баягы суроолор кызык болуп турду да. А мен ошол сиздин театрды, кинону тандагандагы жолуңуз тууралуу сүйлөшөйүн деп кызыгып турам. Негизи эле балалык чагыңыз тууралуу кеп калсак, кайсыл жактын кызы болосуз, кандай үй бүлөдө чоңойдуңуз, баягы ошол нерселерди ностальгия деп коет го, бир аз ошол тарафка сапар тартсак. Рахмат. Эң жакшы суроо. Бул ошол өзүң берген суроо мени менен өмүр бою чогуу жашайт да. Мен өзү Кемин районунда Чоң Кемин совхозунда Калмагашуу деген кыштакта төрөлгөм. Жөнөкөй эле мындай Советтер Союзундагы убакта 1949-жылы жөнөкөй үй бүлөдө төрөлгөн болчумун. Атам болсо атамекендик согуштун катышуучусу, апам болсо ушул ошо жердеги совхоз, колхоздордун баарында өзүнчө эң алдыңкы жумушчулардан болуп, ударник болуп, Москвага, ВДНХга чейин барып келген эң жакшы аялдардан болчу да апам. Анан мен ошо азыр ойлоп көрсөм, Нургоз, мурда бири анча элеспечү эмескен, 49-жыл согуштан кийинки эле убакыт экен да. Атам деле ошо согуштун, атамекендик согуштун катышуучусу, инвалид болуп келген экен. Курский дугада салгылашыптыр. Анан ошо ойлой берем да, Аллах Таалам ошончолук кан кечкен жерден атам аман эсен келип,
Эми бир буту жок келиптир, госпиталда жатып, андан кийин келип, анан ушу апам менен үйлөнүп, анан мен төрөлүп, анан ушунчалык атак даңкка жетип калган баягы эгерде ал ошол убакта согуш убагында атам кайтпай калса кандай болот эле анда эми башкача жаралат белем деп ойлой берем да, бирок ушуна өтө ыраазы болом да. Анан өзү негизи биз үй бүлөдө 8 бала болдук да, мен эң улуусумун. Мен эң улуусумун. Анан биздин ушу балалык чагым менин абдан жакшы өттү деп ойлойм да. Баягы убагында мен анча элес берген эмесмин, кийин ойлосом менин балалык чагым жакшы өтүптүр. Анткени мени атам менен апам аябай жаш кез экен, 19 эле болчумун дейт. Анан тайнеме бериптир да мени. Мен тайнемдин колунда чоңойдум. Тайкемдин колунда. Улуу тайкемди папа дейтмин ошол кезде. Эмнегедир ошо папа деп эметип ошентип чоңойгом. Анан тайнем өзү минтип айтып калчу да, мен эми кичкейим, мен 6 айлык боло элек кезимен баштап баккан экен. Кийин мен чоңойгондо айтып калчу да, мен байдын кызы болчумун. Анан шөкүлөмдү кийип алып, жакшынакай кийимдерин баарын кийип алып, коңшу айылдын кыздары менен кечке ак ийнек айтышып жүрчүмүн дейт. Ал ак ийнекти дагы жөнөкөй кишилер айтышчу эмес да, ал өзүнөн чыгарып айтышкен да. Анан мен ойлоп калам да, ушу биздин өзү тукумда деле мындай мурда кийин артисттер чыгып, же бир мындай искусствого жакын адамдар деле чыкпаптыр да. Анан мен ойлой берем, ошол тайнебиз Тайым жактан кеткен болуш керек депчи. Анан кийин карасам, апам бир обону шундук болчу да, ырдатчы, аябай жакшы ырдатчы, өзү жамактап ырдатчы. Кийин анан бир угуп калдым, ошо атам каза болгондо, энем каза болгондо кошоктору эми шундук болчу да апамдын. Андан кийин анан ошо тайнемдин колунда чоңоюп атканымда, улуу тайкем жана папа дегеним мени мындай актив болуп иштечи да ал киши. Анан колхоз убагы үйгө коноктор көп келчү эле. Мен бир жакшы көйнөгүм бар эле да. Ушу көйнөгүмдү кийгизип, элдин алдына чыгарып ырдатчу да меничи. Ал эмне ыр экенин деле билбейм. Ыйлатчымын, чыкпайм депчи, жок чыгасың деп чыгарып коюп анан ырдатчы да. Ал эмне экенин да билбейм ушул күнгө чейинчи. Бирок ырдатчымын. Анан мен ойлойм, ошо кичине кезимен эле ушул элдин алдына чыгуу бир кандайдыр бир кызыгуу ошо кичине кезимен келе берген окшойт деп. Анан кийин мен чоңоюп калганда тайнем кайра мени өзүм апам атама берип койду. Бирок кыйналып жүрдүм. Анан аякта жүргөндө мектепте окуп жүрөм да. Бирок мени тайнем аябагандай жакшы чоңойтту да. Дайыма бир жоолуктарды салынтып эле, чачымды өрүп, анан күмүш эмелерди тагып эле топчуларды жүрчү да. Анан кызыктуу бир жакшы нерселер болгон да. Анан кийин анан мектепте окуп калдым. Мектепте окуганда өзүм ата энеме келгенден кийин чоң атам башкарма болуп иштечү. Чоң атам. Анан ал үйгө коноктор көп келчү да, артисттер көп келчү. Анан өзүмчө эле кызыгып, ушу артисттерди карап, анан жоолуктардан улаштырып көшөгө кыла коюп, эки бакка байлай коюп эле, көшөгө кылып, анан көшөгөнүн артынан чыгып, анан тиги кошунанын балдар кыздарын баарын отургузуп коюп, аларга эмне оюн ойноп берчүмүн билбейм да, иши кылып. Бирденкелер туурап, бир тиги куштарды туурачымын, калтырак болгон бирденкелерди туурачымын, кемпирлерди туурачымын. Ошондой бир оюн зоокту кое берчүмүн да. Анан кийин чоңое баштадым. Мектептен эме ыр сабагы болот да. Ыр сабагында бир күнү ошо бир ырды ырдадым да, аябагандай тим эле жаттап та алгам өзүм. Аябай ырдап атам.
Анан тиги ыр мугалимибиз өзү кызыгып анан мени жанагы көркөм эмелер самодеятельность деп коет, художественный ал убакта. Ошолорго катыштыратын. Анан өзү баянда ойнойт, мен ырдайм. Анан бер жакта райондук кароолорго алып келет. Кароолордон тиги абдан жакшы орундарды алам. Анан анда 7 класста болчумун да. Анан ошентип кызыгуум башталды. Анан айылда бир байке бар эле. Ал өзүнчө эле бир кружок уюштуруп, анан ар кандай интермедиа, тиги ошо жомок ошолорду коет да. Анан ошону койгондо мага эмени берип коет. Кемпирлерди берип коет да, кемпирлерди. Анан кемпирлер деметкенде өзүм тайнемди туурайм да, анын чапандарын кийип алам, жолуктарын салынып алам. Ошентип менин кызыгуум артыла берди да. Анан 10 класста окуп атканыбызда ошо илгери ушундай болчу да. Анткени тиги эмелердин баардыгын жана чоң артисттер бүт райондорду кыдырып момундай таланттуу балдарды тандачу да. Анан ошондо Кыдырбек Чодуронов агай тандап барып, анан мен ырдатты. Анын ырдаганын угуп, анан операга кел деди да. Анан мен операдан бирок жакшы ырдачумун чындыгында. Анан операдан окугум келбей койду да. Окубай анан каяка барсам деп анан институтка өтпөй калдым. 10-дон кийин. Анан институтка өтпөй калып анан ошол жылы жаңы ачылды музыкально-педагогическое училище деген. Азыр бар Ахумаев көчөсүндө. Ошол жаңы ачылып анан аяка тапшырганда тез эле өтүп кеттим. Жана ритмикадан, ырдагандан, эмелерден, бүт ноталарды баскандан тез эле өтүп кеттим да. Анан ошо ойлойм да, менде бир баягы тубаса дар бар болуш керек, тубаса талант болгон болуш керек деп ойлоп калдым да. Анан баарынан өтүп кетип, анан бир жыл ошо музыкально-педагогическое училищеде окуп жүрдүм. Анан жаз келгенде эле эме угуп калдык элдерден тиги Москвага эме театральный институтка жаштарды кабыл алып атыптыр деп. Анан эле тиги эмеге Көбөгөнов Аксакалга келем. Ошондо эме коом бар эле да. Театральное общество деп коет, театр коомунун эмеси. Азыркы Сейтек турат го, ошол жерде эски еврейский таш үй бар эле. Ошол жерде эме артисттер Көбөгөнов деген аксакал артист, народный артист, ошол киши даярдап атыптыр. Анан мен келсем, баарын көрүп, анан эметип, мага бир отрывок берди. Түгөлбай Сыдыкбековдун Бороондуу күндөр дегенинден бир отрывок тандап берди. Отрывокты даярдайм, аны жаттадым, ырдайм. Анан кийин этюд жасайсың деди, тамсилдерди. Ошентип анан кийин эле кабыл ала баштады. Бүт ошондо жана Бакен Кыдыкеева, Даркүл Күйөкова, Рыскуловдор, бүт ошо кишилер, Кыдырбек Чодуронов, Байке, ошо баары ошолор кабыл алып атты. Ошол жерден бүт бизди тандап атты. Бүтүндөй эме райондордон келди. Нарындан, Көлдөн, Кеминден, барлык жактан тандап келген балдар, кыздардын баары ошол жерден тандалдык. 3 күн болду. 3 күн тандалдык. Анан 3-чү күн дегенде 27 баланы тандап алышты да. Анын арасында сиз да. Анын арасында мен бар экенмин. Ушунчалык сүйүндүм. Анан кийин ага чейин тиги сабагыма да барбай калдым училищеда. Аякта урушуп атат. Зачет тапшырылбай калды, экзамен берилбей калды деп. Анан кийин бияка өтүп алгандан кийин, андан кийин барып анан энатама айттым да. Ошо Москвага өтүп алып, анан өттүм, бияктан университетке алып барып бизди сочинение, диктант жаздыртты, анан сочинение жаздырттан, орус тилден, кыргыз тилден экзамен бердик. Тарыхтан ошолорду университеттен бердик. Анан өтүп кеттим.
эми ушунчалык ата энеңиз кандай көз караш кылды ошо? ата энемдин сүйүнгөнү менден катуу сүйүнүштү. Ата энем алар эмнегедир элдердиги ошо көп угамда артист болгонубузга жолтоо болду антти ментти деп жок, алардын сүйүнгөнү кайра сыймыктанып атам багыш аты бар эле Чабдарат деп койчубуз, ошол аты менен тим эле аркы коңшу айылдарга да барып менин кызым Москвага өттү. Ал убакта 66-жыл болчу да, кемде кем Москвага барчу экен да. Ал убакта мындай массовый кеткен кайда, окугандар эле барчу да. Анан айылдын баарына айта берип ушинтип аябай мактанып жүрдү да. Анан ошону менен убакыттар өттү, тез эле баарыбызды даярдап документтерибиздин баарын министерствого алып келдик, тапшырдык. Баягы 27 баланы август айында министерстводон чогултуп туруп поездга салып туруп Москвага алып кетти. Ал жакта канча убакыт окудуңуз ошондо? 5 жыл. 5 жыл, Москвада окуп жүрдүк, 5 жыл окудук. Анан мен биринчи барган жылдары орус тилинен аябай кичине кыйналдым. Мындай общеобразовательный сабактардан, мындай гуманитарный эмелерден бирок тырышып өзүм эметип атып өздөштүрүп кеттим. Экинчи курстан эле орус тилин эме кылып алдым. Баягы түшүнүп анан тезирээк эле өздөштүрүп алдым. Анан бирок мен мореке өзүбүзгө тиешелүү би деп коет, сценический речь дейт, сен движение деген кыймыл аракетти би жагынан, вокал жагынан бизге тиешелүү да. Ал драматический биздин мастерствобуздан тышкары ошолорду өтө жакшы өздөштүрдүм мен. Өзгөчө вокалдан тим эле аябагандай мугалимибиз эң бийик ноталарды берет да магачы, ошого сен сопрано деп ошентип эметишет. Анан алардын баарын тез өздөштүрдүм. Анан мастерстводон тиги эң биринчи этюдтан баштайт чоң эме мугалимдер берди, мастерлер, Станиславскийдин окуучулары, эң чоң театрда иштеген декан биздин актёрский факультеттен. Ошентип ал жактан анан кийин 5 жыл баарыбыз окуп, ошо жерде кыргыз студиясы, ГИТИС театральный институт имени Луначарского деген азыр академия болуптур. Эми ошо жерден биз кыргыз студиясы бүт эменин институттун алдыңкыларынан болдук да. Барлык тараптан, сабактарынан дагы, эме мастерстводон дагы, эмелерден, спектакльдерден ошентип окуп этюдтар, анан отрывоктор көттүк, анан чоң дипломный спектакльдерди даярдай баштадык. Ошондой 5 дипломный спектакльди келсе, үчөөндө чоң ролдорду ойноп келдим да мен. 3 спектакльде. Анан ошол боюнча сөз кылсак да, негизи баягы адамда канчалык каалоо күчтүү болсо, ал деген ошол сиз айтып атпайсызбы, орус тилинде дагы бир аз кыйынчылыктар болду, бирок ошого карабай 5 жыл окуп бүтүрдүңүз. Мисалы ошол адам канчалык күчтүү болсо каалоосу, ага кыйынчылыктар көрүнбөй калат дейт го, тырышып атып аракет кылат. Анан сиз ошончо жыл окудуңуз, анан кийин баягы дебют деп коет го, баш каармандын ролун жараткан, эң алгачкы өзүңүзгө дагы жаккан бир алгачкы театрда болобу, кинодо болобу биринчи кадамыңыз кайсыл спектакльде же болбосо кайсыл фильмде болду? Эми ал могу дипломный спектакльдер дагы бизге келгенде биякта жүрүп атты да. Ошол жерде мен Мишенин во дворянстве деген француз жазуучусу эменин Мольердин Мишенин во дворянстве деген спектакльинде бир служанканы ойнодум да. Эми ал тим эле шондук роль болчу да, ал жөн эле бир эңсүү актрисанын артист болом дегендин эңсеген ролу болчу да. Ал жерде бий дагы бар болчу, ыр дагы бар болчу, каткырып күлүп дагы, эми ал мугалимдер дагы кийин айтып жүрүштү. Актрисага могу ыйлап ойногонго караганда күлүп ойногон өтө татаал болот депчи, күлкүнү жасаш.
ошентип ошондо мен эң чоң служанкасы бирок чоң башкы каарман болду да. Анан Горкийдин Акыркылар деген спектаклинде Надежда деген кызын ойнодум. Тиги служанкага карама каршы ал кыз мындай поведениясы бөлөк, терс каарман, резкий, ушундай бир эмелерди жараттым да, ошондой ролдорду жаратып келдим. Андан кийин ал дипломный спектакльдерибизди биякта өтө ийгиликтүү тапшырдык биз. Биз дүңгүрөдүк ачыгын айтканда ошол жылдары. Эми азыркыларга айтса, ал бир жомоктой сезилип, эми бирөө укса бирөө укпайт дегендей эле да. Бирок биздин ошол убактагы чыгармачылык ички дүйнөбүз, эргүүбүз бир айтып бүткүс жомок болду да. Ошол убакта көрүп жүргөн адамдардан азыр калбай деле калды. Бир Сарман Асанбеков деген агайыбыз бар эле, эмеде Институт искусствода сабак берчү. Ошол киши ар дайым биздин курста айтып жүрчү да. Ошол жылы бүтүп келгенде бул курс анда Фрунзе болчу. Фрунзенин элдерин жөн эле мондай жыгып койгон эле. Ошентип айтып калчу да. Ошондой эле болгон. Бирок ошонун арасынан биз жолдошум экөөбүз ошо жерден мындай жакшы кандай десем бир коомго, адамдарга тарбиялык маанилиси бар чыгармалардан бир кейипкерди жаратып жүрдүк да. Мен өзүм ушу ойлойм да. Анан ошентип эле биз келерибиз. Анан биз баса институт окуп жүргөндө биз аябай эң жакшы Германияга барганбыз. Германияда Лейпциг шаарында ошол жерден көрсөттүк кыргыздардын өзүбүздүн эмебизди, чыгармачылык. Ал жактан да катуу макталып анан келдик. Анан биз бүтүп келерибиз менен бизди чогуубуз менен Ошко жөнөтүп жиберди. Ош театрын ачтык. Ош театрын ошол группа, ошо чоң артисттер алар азыр баары. Анан Ош театрын ачып 7 жыл, 8 жыл иштедик жолдошум экөөбүз ал жерден. Эң бир чоң бийиктик, чыгармачыл бийиктиктерде жүрдүк да ошо кездерде. Ош театрын ушундай көтөрүлдү. 6 жылдан кийин Москвага декадага бардык. Малый театрда ойнодук спектакльдерибизди. Анан менин ушул эмеде жараткан эң бир Ош театрында жаңы келгенде анда жапжашпыз, 22-23 жаштарда. Анда ошондо жараткан Бакы Эмиралиев деген жазуучунун жаңырык 100 катын деген пьесасында Букейди ойнодум. Андан кийин мындай жаш кыз болчу да, согуш убагындагы аялдардын арасында жүргөн ошо жаш кыздын каарман эң чоң роль болду. Аябай жакшы чыкты. Тим эле Кызыл жоолукчан кыз деген атка кондум. Элдин арасында ушунчалык өтө чоң бир таасирлүү ролго айланды адагы. Андан кийин Мырза Капаровдун Күнөстүү арал деген спектаклинде Жаңыл деген кызды ойнодум. Анда дагы абдан Искендер Рыскулов режиссер койгон, билет болушуңар керек. Ошол эң бийиктикте коюлган адагы. Аны менен Москвага да барганбыз. Андан кийинки бул мен мындай эле бир эле эмес, ушунча ролдорду жакшы. Анан Максим Горкийдин Түпкүрдө деген пьесасында Настянын ролун аткардым да. Бул Настя Күнөстүү аралдагы Жаңылга таптакыр карама каршы кейипкер да. Баягы түпкүргө чыгып кеткен адамдардын эң бир түпкүрдө калган бир аялдын образын алып чыктым да, Настя. Ал ошо адамдар ошо айласыздан ошондойго түшүп калганда түпкүргө. Бир кезекте баары укмуштай чоң кызматкер, барон, тиги бу болуп жүргөн адамдар
туруп түкүргө түшүп кетишкен да. Ошонун арасында ошо Настя деген ошону жараттым. Ушунчалык өзүм да таасирлүү ойнодум. Элге да таасири күчтүү болду ал жараткан ролундун. Ал эми кино жаатында Азыр андан кийин анан Пудиямада Кадыр түн деген Чыңгыз Айтматовдун актрисаны ойнодум, Гүлжамал. Ошону менен анан дагы көп эң мындай чоң ролдор ушу болду да. Андан кийин анан биз тез эле Гүл театрына кеттик жолдошум экөөбүз. Абдыкалыков Акылбек менин жолдошум. Народный артист дагы, мен да народныймын. Анан кийин биз Гүлгө кетип калдык да. Гүлдө азыр ошо дагы эле айткым келет, ар дайым эмелерди айтып жүрөм. Гүл театрында биздин жолдошум экөөбүздүн чыгармачылык бир бийиктиктеги эргүү убактысы болду да. Чыгармачылык, бийиктик десем жаңылбайм да. Ушундай бир убакыт болду. Ал спектакльдерди коюп атты, ролдорду аткарып спектакльди коет. Мен чоң эң бир коомго, адамдарга бир тарбиялык, маанилүү, эң күчтүү эмелерди, кейипкерлерди жараттым мен ошол жерден. Ал Зура Сооронбаеванын Сынган мазар деген спектаклин жолдошум койду, Акылбек Абдыкалыков. Мен ошол жерден ошо Арсардын кейипкерин түздүм. Дагы ушунчалык билимдүү ушундай аял кандайдыр бир ичип кеткен болот экен да. Ошондон анан тагдыры бузулуп, тарбиялык мааниси өтө күчтүү болду. Ошол образ жараттым. Андан кийин анан биз бул жака бир турмуш жашоо шарттар менен бул жака келип калдык. Ошону менен биякта жүрүп, мен өзү анан театрга да иштебей жүрдүм бияка келгенден кийин. Институт искусствода сабак берип жүрдүм. Мелис Шаршембаевдин жардамчысы болуп эле. Анан ошо 90-жылдарга туш келдик. Билесиңер, 90-жылда кичине эч кимдин эмгеги деле бааланбай, эч ким театрга киши деле келбей, бир ушундай бир апаат күндөр, бир кызыктай күндөр болду, жылдар болду го. Ошол убакка туш келип анан театрдан бир топ алыстап кеттим да мен өзү. Анан театрдан алыстап эметип калганда бир ушу жана башында айтпадым эле, атам менен апам ушундай сүйүнгөн депчи, мен артист болом десем. Анан мен театрдан алыстап жүргөндө атам аябай капа болуп жүрдү. Балам-ай, 5 жыл эмнеге окуп келдиң депчи. Анан азыр ойлойм, атам өтө кубанып атат болуш керек, мен ушунчалык момундай ушул жашка чейин таштабай муурекинчелик бир элдин арасында оозго алынып эң бир чоң ийгиликке жетишип атканыма атам арбак бар, сүйүнүп атат болуш керек. Арбагың ыраазы болсун дейм атамдын дайыма. Ошол анан Нуркыз, мен билип турам, сен азыр кино жөнүндө бергиң келип атат суроонучу. Мен киного кеч келдим. Алдыда өзүң байкадың го, мен сөзүм бүт театр жөнүндө. Анткени театрдан көп жакшы иштерди кылгам да. Анан киного кеч келдим да. Анан өзүм деле анча кызыкпаптырмын. Ушундай бир момундай далалат кылбаптырмын да, ушу киного тартылсам деген. Мен үчүн ушу театр деп эле жүрө берчимин да. Жок, мен театрда эле иштейм деп элечи. Анан киного кеч келдим. Башында бир мындай кичине массовка, эпизодический деп коет. Кинонун жашоосунда ушундай ролдорго эле чакырылып, анан мындай чоң бир эмеге эч ким деле чакырган жок мени. Мен деле тартылам деп деле мындай далалат кылганым жок да эмнегедир киного. Бирок ошол убактарда жолдошум тартылып жүрдү, жолдошум катуу иштеп атты. Мен эмнегедир мындай бир кезектерде ал түгүл театрдан да иштебей калган жылдарым болду. Ачыгын айтканда ошол 90-жылдарда базарга деле чыгып калгам мен.
ошондой күндөр болгондо анан тиги бул эмеге бул театрга кириш да кыйын да, өзү чоң театр. Анан кийин ошо Чолпонбек Базарбаев министр болуп турган кез болчу. Анан мен тиги театрдан келип эле ишим жок, анан эмеде институт искусстводо анчалык деле чоң эме эмес, жардамчы болуп эле мастерлерге ушундай мастерстводон сабак берип эме катышып жүрдүм. Анан Кудай буйруп эле эметип театрга кирип калдым да. Театрга кирип калганда аябай кубандым. Бирок бул театрдын бир эң бир татаал жагы бар да. Татаал, анан өтө күчтүү бир таасири бар да. Эме канчалык сен мастерсиң же канча ролдорду жарат, канча жылдык тажрыйбаң бар, бирок ар бир театрга киргенде, ар бир ролду ойногондо кайрадан баштайсың да, бир нөлдөн келесиң да. Ошол нерсе мени абдан кыйнады бул театрга келгенде. Анын үстүнө биякта ошол убакта чоң мастерлер дагы иштечи. Азыр эми ал кишилердин баарын көзү өтүп кетти. Анан бул театрда иштеп эле эчтекеге деле илинген деле жокмун да. Анан эми келгенде, мындай жаңы артисттер келгенде чоң жана эми эпический драмалар коюлат да. Аларда массовкада деген болот арасында. Ошо массовкага эле кирип жүргөнүм эле сүйүнүп эле ошонтип эле жүрө бердим да. Анан кийин чоң мындай бир ал түгүл эпизодический ролдорго алынган жокмун да мен. Анан унчукпай эле анын үстүнө дагы шаардын ичинде үй болбосо артисттерге кыйын болот экен. Кечинде ондон кийин каяка барасың? Шаардын четиндеги үйлөргө машина токтоп калат 7ден кийин. Анан ошентип кыйналып жүрүп, анан кийин эмеде общежитияда жашаган күндөрүбүз болду. Окуучуларыбыз менен консерваторияда, институт искусствонун общежитиясында турдук. Анан ошону менен анан бир Кудайдан буйруп азыркы мына үйдө болуп калдык. Анан иштеп аттым театрда. Акырындан убакыт өтөт экен. Анан эле кичинеден ролдор алына баштады. Ролдорго чыга баштадым. Анан Кудайдан болуп эле Аман деген режиссер бала мени мындай кичинекей саймачы деген эле Канипа деген ролго алды. Ошо кичинеден көрүнөт экен адамчы, баягы чоңдон деле эмес, өзүңдүн ар жагыңда дареметиң болуп турса, ошондон баштап анан кийин көрсө мурун канча роль жаратсам деле эч ким билчү эмес экен мени. Эч ким деле тааныбаптыр. Ал түгүл театрдагы артисттер. Ой, ана жаш балдар айтат да, ана жакшы актриса турбайбы дегенде бирөө жаман болосуң да. Ошентип жүрдүм. Анан бир күнү Марат Козыкеев деген каза болуп кетпедиби, билесиңер. Ошол бала Саманчынын жолун коюп, анан мага Жеренени берди. Жеренени бир жакшы чыкты да, аябай жакшы чыкты. Ошондон баштап анан театр ичинде дагы, театральный эмелерде дагы барлык жерде кайрадан оозго алына баштадым. Болбосо көлдө аябай чоң ролдорду жаратып бүт элдин баары билчү. Кичине иштебей калсаң унутулуп калат экен адам. Бир заматта убакыт унутулабы же адамдардын эс тутуму деле тез эле унутулуп каласыңбы, же эчтеке жараткан эмесминби деп ойлодум да. Анан ошентип анан Жерене менен кайрадан баштап оозго алына баштап, андан кийин ролдор бериле баштады, иштей баштадым. Иштеп жүрдүм. Анан эле бир күнү ага чейин эме Мирлан Абдыкалыковдун эң биринчи чоң ролум. Ага чейин краткометражкага түштүм. Абдыкадыров Нурлан дегендин Умайы деген
эмесинде короткометражкада тартылдым да, кыска метраждуу киносунда тартылып, апа кемпирдин ролунда. Андан кийин Мирлан Абдыкалыков эмени тартты, Сүт ак. Сүт Мен да акты. көрүп калгам. Сүт акты тартканда ушунчалык ал ошол сценарийни окуганда эле мага эң жакын. Мен өзүм айылда жанагы жайлоодо, ашууда кандай жерде жашайт кемпир. Кийин өзүм көрүп, тим эле өмүр бою ошол жерде эле мен актриса эмес эле ошол жерде жашап жүргөн ошо Кара Чачы ападай эле сезилдим да өзүмө. Андан кийин тиги Арым Кубат, Актан Арым Кубат эсимдеги алды, эсимде киносунда түштүм. Кайра эле Мирлан Абдыкалыковдун Кызыл агачуусунда. Ошентип эле ошол тартыла баштадым. Анан Бакыттын тиги Такебай, Сүйүн Отукеев, Мегатой акырындан ушундай ушу киного чакырган сайын кичинекей роль болсо да кубанып барам да, аябай. Ушунчалык тиги театрдан кайра киного дилгирлигим күчөй баштады да. Ошентип ушунчалык анан ойлоп калдым да, тиги эме ушинтип отуруп бир чоң бир каарманга болуп калса мага кинодон деп жүрөм. Анан кийин эле анан кыздар мени чакырып калышты да эмеге. Бейшен. Тиги Байрак экен булар, студия. Тиги Руслан Акун, Эмил Исеналиев ал сценарийси ошо. Ал Эмил эмеде тамашабуда иштечи да. Анан бул студия, Байрак студиясы, бул көптөн бери эле жүргөн студия. Бирок мен деле билбептирмин, мурда кийин чакырбаса же эметпесем, бирок Русландын кинолорун билчүмүн, Көкбөрү ошолорун, анан жанагы Нью-Йорк, Салам ушуларын. Анан мени чакырып калышты кыздар. Апа ушундай эмеге кастинг депчи, Бейшенин таманындагы кино тартылганда ага чейин бир Эмил мени апа ушундай кино тарткан атабыз, ошо Меккеге тиги жөө алып барат баласы деди да. Анан бир жерге барып эме мындай эле сүрөткө түшүп фотопроба кылып келели деди да. Анан ал жерге бардык. Барып фотопробасынан өттүк Эмил экөөбүз. Эмил болсо жана кадимки эле жана азыр базардагы тачкалар бар го, ошого салып алып мени сүйрөп, анан көтөрүп баратканын, ошо фотопробаларга түштүк да. Анан мындай айтып атса өзүм ишене бербедим да, чындыгындачы. Кантип эле эми Меккеге, ал эми мен үчүн бир Мекке жөн эле кол жеткис, каяктагы ой жеткис бир жерде мага кантип жөө барыш керек деп ойлоп, анан анча деле эле салбай эле анан аңгыча болбой могу пандемия башталып кетти, апат болду. Анан ал деле унутулуп калганда, анан кийин бир күндөрдүн биринде эле өзүнүн бир Аллахтын берген күнү болот окшойт. Кайрадан жаңырып калды да бул. Ушундай Байрак студиясына келе калыңыз, ушундай. Аерден дагы ушу фотопробалардан өттүм. Анан эле сөздөр кетет да, ушундай эми алынамбы, алынбаймбы, белгисиз тема. Толтурады актрисалар баары түшүп атат. Анан Канча актриса бар? билбейм эми канча экенин, канча болду айтышкан жок мага. Бирок мен эч кимисине да кызыкпай эле, суроо деле бербей эле, унчукпай эле жүрө бердим да, өтөмбү, өтпөймбү. Ага эми кыйын го бул нерсеге туш келүү деле, барып тартылып калуу деп жүрдүм. Бирок ичимден менин эмем абдан күчтүү болду да, каалоом абдан күчтүү болду. Ой, Кудайым-ай, ушу болуп калса экен деп жүрдүм. Анан сценарийни деле берген жок, эми баягы бекитилгенге чейин бербейт да сценарийни. Анан эметип эле тиги бир күнү
бир кыздар келип эле көрсө ошо экинчи режиссер экен, келип эле апа кай жерде турасыз дейт, анан адресин айтсам келип биз бир жерин эме кылып кетели, балаңыз келет, сиз бир жакта отурасыз, анан өзүңүз көрүнбөйсүз, жөн эле апа эме үнүңүздү эле жазабыз деди да. Эме кеттик бейишке деген жер бар го, бир тойдо отурган жериндечи. Ошо жерин тартканаттыр да, анан кеттик бейишке. Эмне бейишке? Каяка? Я балам, ал каякта бейиш деген, ошол сөзүн жазып кетишти да. Анан андан кийин деле унчукпай эле көпкө чейин же чагышпайт. Өзүм чалгандан уялам, тартынам. Бул эмне жанталашып атат дебесин депчи. Анан могуреки жаштагы, жаш момдайга келип калганда көп нерсени мындай тартынуу көп болот экенди, эмне деп ойлойт. Ушу жашымда эмнеге мындай деп айтат, ушунчага келип алып апа да кызык экен дебесин, жаштардан сөз угуп калбайын деп эле унчукпай эле жүрсөм эле анан бир күн эле анан чалып калышты. Апа сиз бекитилдиңиз. Эмеге бейшенен тамандага сиз бекитилдиңиз. Сиз мен сценарийни алып барып берем, окуйсуз. 16 октябрда чыгып кетебиз бияктан, даярданыңыз деди да. Анан менин чоң көйгөйүм бар эле. Ал көйгөй үйдө ооруп жаткан адамым. Андан уруксат алыш керек, балдарыма уруксат алыш керек. Кантип бул кишини таштап кетип калам, кандай эме болот, окуялар болуп кетет, жагдайлар болот деп ойлонуп, анан кызымды менен, балдарым менен, Акылбек менен акылдаштым. Ал убакта Акылбек сүйлөп турган, сүйлөөчү, кичине мындай эме менен басчы. Анан мен айтканда эле Акылбек айтты, бар деди, анара бар, тартылып келгиниң, тартыл, бул киного барыш керек. Анан убакыт тез эле өтөт, мени балдар карап турат, баргының деп эле чын дили менен мага уруксат берди. Анан сүйүндүм, аябай эми кубанычым абдан бир чексиз, ачыгын айтканда. Ал калп эле мен эметкен жокмун, эле салган жокмун дегендер боло берет экен, жок. Мен эле салып эле аябай кубанычым чексиз болду да. Чексиз бир чоң бир жакшы сезимге келип, башка дүйнөгө түшүп калгандай эле болдум. Ошондон баштап анан кийин эми даярдыктар жүрүп аттым, баягы эмелер баардыгы, кызым дагы, кызым абдан акылдуу, Айзадам абдан бара бер мама деп, ада актриса өзү. Анан Айзада Абдыкалыкова, анын балдар дагы айтты, апа барып кел деп. Анан иши кылып, анан ойлодум да, кийин ойлойм да, бул Акылбек өзү режиссер болуп, эме жазып жүргөн, чоң артист, народный, чоң жерлерде иштеп, акырында төрага болуп, госпремияда ошентип турган ооруп калбадыбы? Бул киши сезими күчтүү эле да, аябай акылы күчтүү киши эле. Бул билген Акылбек. Ушундай бул кино момунчалык бир чоң бийиктикте ийгиликке жетишеринчи билди, сезди бул киши. Ошон үчүн мага уруксат берди. Болбосо эми мен монтип ооруп жатсам деп да коюшу мүмкүн эле да. Анаргүл апа, азыр ошол кино тууралуу айтып кетип атасыз го. Бул жөнүндө азыр кеп калсак, аябай негизи суроолорубуз дагы көп. Анан мага бир учур кызык болуп калды да, ушу жолдошуңуз жөнүндө. Баягы театрга болгон жолуңуздан бери эле айтып деп келатасыз. Анан жолдошуңуз менен ошондо сиз чогуу окугансызбы? Чогуу окуганбыз. Ошо мамилелериңиз кантип башталды эле? Ошол жөнүндө да кеп калбайлыбы? Эми мындай да, экөөбүз чогуу тапшырдык. Бул киши деп коем, бул Акылбек университетте окуп аткан экен ошондо, тапшырганда 1-курста экен. Мен музыкальный педагогический училищеде окуйм. Бул университетте филфакта окуп атып, анан тапшырып аткан экен. Чогуу тапшырдык, чогуу бардык, чогуу 5 жыл окудук. Тиякта дипломный спектакльдерде экөөбүз аябагандай партнер да болуп иштеп жүрдүк, чогуу жүрөбүз. Анан эми Нуркыз мындай, бул жөнүндө көп суроо бере бербе, бирок биз
ошончо көп жылдан бери тааныш болуп жүрүп кеч баш кошуп калдык. Кечирээк баш кошуп калдык. Анан кандай эми өтө деле кеч эмес, эми бир 80-чи жылдарга жакын айтып атпаймынбы, мен айтып атпаймынбы, окуп келдик, чогуу иштеш жүрдүк. Анан тиги Ош театрынан ошо жерден анан үйлөнүп, анан турмуш шартка байланыштуу үй бүлөлүк эме менен биз театрдан кетип калдык да. Бирок кандай сонун экөөңүздөр тең бир тарапта болгон үчүн бири-бириңиздерди анан бирок биз 79 жылдан баштап чогуу жашайбыз да. 79 жылдан 80 жылы кызыбыз төрөлдү, Айзада. Андан кийин Арымбек деген балабыз бар. Ошентип биз ага чейин Бактыгүл деген кызыбыз бар, Мелис деген балабыз бар. Алар дагы бүт биз менен абдан жакшы байланыштабыз, баары жакшы. Ошондой эмелер болуп калды да турмушта. Анткени бүт кызыгып баары суроо бере берет, бирок мен жооп бербей аткам, бербей койгом бул нерсеничи. Бирок мен эч бир мондай капа болбойм. Мен абдан жакшы жашоолор болду. Эң бир чыгармачылык бийиктиктер болду. Өзгөчө Көл театрында иштеп жүргөндө. Андан кийин бул жакта чоң бийиктиктерге жетиштик. Акылбек деген кандай гана кинолордо түшүп жүрдү, бу дагы спектакльдерди коюп жүрдү. Ал эми жана Кыргызстандагы чоң инсандар жөнүндөгү постановкалар болот го. Мисалы үчүн Раззак же Кара Балтада эме жөнүндө, тиги эмедеги Токмоктун чүйдөгү бүтүндөй чоң инсандар жөнүндөгү эмелерди, постановкалардын барлыгын коюп жүрдү. Эмеси күчтүү болчу, аябагандай. Анан балким ойлойм ушундай ишке берилип, ошентип иштеп жүрүп, убагында ден соолугунда карабай калдыбы деп ойлой берем. Бирок бул аябагандай чоң күчтүү сезими күчтүү киши эле. Анан ооруп калгандан кийин баягы кыйын, азыр кыйыныраак кичине. Бирок ошентсе дагы баягы менин мындай жүрөгүм жылып, мындай кубанып угуп атканым ушул экөөңүздөрдүн тең бир жолдо болгонуңуздар ушул канча жашка келсеңиздер дагы ушундай болуп атат десем, айрым учурда азыр укмуш момундай болуп туруп адамдар деле жок барбайсың, анан антпейсиң, мынтпейсиң деп койгондор бар да. Сопсо жолдошуңуз түшүнүктүү карап, анан сизди ошол жака эми ал кино тартылыш үчүн канча убакыт кетти, ошого макул болуп жөнөткөн. Анан болгондо дагы жанагынча шаарларга, жанагынча эмелердин баарына кетиш керек. Мен үйдө жок болом да ошончо айлар. Анан жок, мен коркконум азыр Акылбек анан туугандары дагы чыкса эмнеге таштап кетиш керек. Мындай башка кинолорго эми баягы 1-2 күнгө барып мындай түшүп келип аткам да. Анан ошо эмеге Бейшенен таманына кетердин алдында Ата эне тилеги деген сериалга түштүм. Анда мындай эле шаардын ичинде эртең менен кетип кечинде тартылып келип калат. Кээде түнкүсүн тартылып келип калат. Анан мында биротоло кетип атам да. Анан айтып атпаймынбы, ошон үчүн бул Акылбектин эме сезими күчтүү болчу. Бул сезди. Бул кино ушунчалык ийгилик алып келерин. Мен ошончолук чоң бийиктик, ийгилик, чыгармачылык бир эргүүгө жетишеримди бул сезди окшойт. Алдыртта да. Баары бир баягы ошол жактын даамын татып калган кишиде бир интуиция деп коет го, мындай жүрөк сезген болсо керек. Ушунун бир эмеси ачылсынчы дедиби, ким билет, мени жөнөттү. Тиякта тартылып атканыбызда Руслан кээде чочулап, апа атага жакшы эле экен деп жүрдү да, чочулоо пайда болуп атты бизде. Мисалы үчүн Египетте жүргөндө ким билет эле кандай болуп калат деп. Бирок ийгиликтүү тартып келдик биз. Ушул Руслан мырза сизди баягы тандап алды деп атпайсызбы кастингден? Ошол жөнүндө суроо берип көрдүңүзбү Руслан мырзага? Эмне үчүн мен депчи, эмне үчүн ушул
Мени тандап алды экен деп кызыгып суроо бердиңизби? Мен тартылып атканда, барганда тартылгандан баштап чочулоо пайда болду. Азыр Русландын ушунча ишеничин актай албай каламбы деген. Эми ар кандай болуп калыптыр, тирүү адам. Бирок ар бир съемка сайын Руслан ыраазы болуп атты да. Апа, мен жаңылбаптырмын деп. Ошого Аллага шүгүр деп жүрдүм. Анан кийин ошону менен мен ушунчалык аракет кылдым. Чарчаганымды да билгиским келген жок. Эми жанагынчалык жерде кыйынчылык мен жашымда чарчоо болуп калат беле ар кандай. Бир дагы съемка болуп атканда суукта калып аттык, шамалда калып аттык, түнкү съемкалар болуп атты. Мен чарчадым, мен кыйналдым деген нерсемди билгискеним жок. Билгиспейгө аракет кылдым да. Анткени ушунчалык Руслан менен Эмилдин мага болгон ишеничи күчтүү болду да. Мен ошолордун ошончолук ишеничин актай албай калсам, мен өзүм өмүр бою нааразы болуп өтүп кетет белем деп ойлой берем да. Анан Кудайга шүгүр, Аллага шүгүр, бүт баары орду менен болуп атты. Эми съемочный күндөрдү айтып отурсам, бул өзүнчө жомок. Ал үчүн бир күн түн керек. Ар бир нерсени айтып отуруш Нургыз алтыным. Мен анан эми айтарым, бул съемкалар мондай тоскоолдуксуз жүрүп атты да. Мисал үчүн шаардан шаарга, өлкөдөн өлкөгө кетиш тоскоолдуксуз болуп атты. Менин оюмча. Даярдагандар билбейм кандай даярдашты, бирок ал балдар дагы ушундай балдар экен да. Өлкөгө барабыз, баарын тосуп алат. Ал жерде айткан убакта баары башталат. Айткан убакта бүтөт. Айткан убакта барабыз, айткан убакта баары даяр болот да. Айткан убакта жатаканабыз даяр, тамагыбыз даяр, бизге болгон мамиле, бүт баардыгы даяр да. Анан мен бир чет ойлодум, балким эми Руслан, Эмил ошол командада иштеген балдардын өтө жоопкерчилигинен дагы болот. Бирок Аллахты алам, Аллахым бизге ушу бир жол ачты да. Жолубуз ачык болуп турду да. Мен ошентип эле ойлойм да. Анткени ушунча жүрүп отуруп, бүт өлкөдөн жанагы чек аралардан өткөнүбүз. Андан кийин анан Туркистан, анан Кокон, анан жанагы Туркистанда жанагы чөл тала Казакстандын, андан Анталия, анан Египеттен анан Умрага бардык да. Ошого чейинки биринчи Арсланбоптон баштадык. Ошого чейинки жолдогу кыйынчылыктар, күтүүлөр, күн түн жол жүрүп, ошонун баарына мен билгискеним жок. Чарчаганымды да билгиским келген жок. Анан Русланга суроо бергеним жок. Эмнеге мени тандадың депчи, жана сен сурооңо жооп берейин. Мен ал жоопту кино бүтүп келгенден кийин закрытый көрсөтүү болду да, жабык көрсөтүү болгондо, анан бизге аябай суроолор көп берилип атты да. Ошондо Русланга бирөө суроо бердик. Эмне үчүн апаны кандайча тандап калдың депчи. Апаны кандайча тандадың дегенде, ошондо уктум. Руслан айтты. Апа биринчиден мен тайнеме окшош экен деди. Экинчиден деди, эң негизгиси деди, апанын деди, апанын жүзүндө кыргыздын апаларынын нуру бар экен деди. Мен дагы аябай байкадым, келгениңизден бери ушунчалык мага дагы жылуу бир өзүм тайнем менен эле сүйлөшүп аткандай болуп атам. Аллага шүгүр. Ошондо мен ошол жоопту алдым. Мен эгерде ойлодум да, эчейин мисал үчүн Каспийде тартылып атабыз да, Каспий суук, жанагы деңиздин жери, кораблдын ичиндебиз. Анан тиги туура эмес болуп калат. Анан актер келе элек, аны күтүш керек. Анан ошо кездерде бир Руслан экөөбүз отуруп калдык да, анан Руслан, апа чарчадыңызбы деди да, мага ошондо суроо бергенде. Көпкө туруп анан чарчасам да билгиспей атам да десем. Мен сездим, аны мен сезгем. Рахмат апа деп ошондо ыраазычылыгын билгисти да.
Эми бул Руслан жөнүндө айтып отурсам, бир гана сөз менен айткым келет. Бир азамат экен. Бул абдан азамат бала. Бул ушунчалык адамгерчилиги дагы бийик экен. Өзүнүн бир ички дүйнөсү, иштөө, ишке болгон мамилеси, адамдарга болгон мамилеси бир өзгөчө жаралган бала экен да. Мен ушунчалык баа бердим. Барлык жерде айтып отурам да муну. Анан ага кошулуп Эмил дагы ушу сценарийни жазган Эмил муну Эмил экөөбүз эне баладай ойноп келдик да. Эгерде андай сезим болбосо, мынчалык элге таасир бербей калат беле. Жанагы сен мага жиберген суроолордун арасында элге таасир бере турган жериңиз дегенде мен ушул нерсени ойлондум да. Эгерде биз Эмил экөөбүздүн кандайдыр бир турмуштан түзүп алган мамилебиз жок болгондо, эне бала сыяктуучу ага болгон менин аябуу сезимим, тигинин жанагы өзүнүн бир эмелиги апасына апам деп бир мамиле түзүп алганы бул турмуштан берилбесе, ал кинодо оюн болуп калмак да. Анан момунчалык балага дагы азыр эми карап турсаң, Нургуз, мен мактанбайын, бирок мактангым келип атат азырчы. Кинодон кийинки мен Сегазден күтүп аткам ушу суроону берет го деп. Кинодон кийинки менин жашоом кандайдыр бир 2 жыл болуп калды, мына 2 жылга кетип баратат. 2 жылдан бери мен бир чыгармачылык өтө бийиктик деңгээлде момундай бир калкып эле жүргөндөй сезилип атат да мага. Анткени момунчалык элдин агымы, мага болгон мамилеси, момундай мектептеги балдардан, кичинекей андан дагы садиктеги балдардан баштап, вуздардагыларды айтпай эле коеюн, алар түшүнүктүү. Момундай жөнөкөй адам көчөдөн кетип барат. Мен азыр үйүмөн чыкканда эле саламатсызбы деп эле жүрүп отурам да. Автобуска кээде кирип калсам, бүт автобус таанып мага кулча берет. Мына момундай бул кинодон кийинки менин бир чыгармачылык бир эргүүм менен жашап атам да, эргүү менен. Бул жашоо мага бир Аллах Тааламдан берген бир сыймык, анан бир сыйлык болду да. Мен дагы ушул азыр айтып берип атканыңызда ушул негизи ошол суроону берейин деп тургам. Чын эле баягы кино ошончо убакыт уланды, анан сиз ал ролго кирип чыгып аттыңыз, ал мезгилдерде баягы съемка башталды дегенде кире калып, ролду жашап, ошол мындайча айтканда ошол фильмди жашап өттүңүз. Анан ошол мындай умрага барып келгенден кийин деле мурунку сиз менен ошондон кийинкиңиз. Азыр туура абдан жакшы жооп берди. Съемка башталган күндөн баштап мен бизде өзү кинодо мындай сөз бар да, театральный артисттерди алсак, театральный кылып коюп ойноп коюшат, турмуштагыдай болбой калат деген эмелер бар да. Анан ушунча жыл театрда иштеп жүрүп, мен жан дүйнөмө деле театрдын канча ролдордон ар биринен бир нерсе кала берет да. Ошол нерседен абдан чочуп турдум да. Азыр съемкадан кийин Русланда апа театральный болуп кетти дебейбиз экен деген сөздү укпайын деп турдум да. Анан мен бияктан сценарийни алгандан баштап окуп, өзүмдү абдан даярдап алдым да. Тиги эмегечи, апага аябай эме кылам да. Ушу баламды элестетип, анан өзүмдү дагы ушунчалык ошол кейипкерим менен кээде анын ою менен, ал жашоосу эмес эми, ошонун ою менен өткөн турмуш татаалдыгы, баскан турмуш жолу менен менин кээ бир жашоомдогу болгон нерсе шайкеш келип кетип аткандай болду да. Кээде окшоштуктарды көрүп аттым мен ошол ападанчы. Анан
ошол биринчи күндөн баштап мен даярданам эмеге сөздөрүн бир окуганда эле баягы мээге сиңет. Анан ошо сөздөрүн жат кылып койбойн. Мен өзүмдөн чыккандай кылайын. Мен жүрөгүмдөн, жан дүйнөмдөн олдо балам ай, мен өткөндөн кан тер экенсиң деген сөздү көп айтат го. Ошо апачы кан тер экенсиң, ушу мен өлгөндөн кийин дебейт. Мен жок болсом кантесиң деген сөздү ушуну ичимен көп кайталай берем. Анан өзүм элестетем. Балдарым барда мен да чындыгында эле бир баламды элестете берем да. Чын эле ушул мен кеткенден кийин кандай болду экен деп ушундай эмелердин баарын Кудайга шүгүр, Аллага шүгүр деп эметип алам. Анан съемка дегенде кетем да. Биринчи съемка өттү, экинчи съемка. Руслан мага айтпады, театральный болуп атат деп. Ыраазы болуп атты. Анан жана Эмилдин башында эле сен өзгөчө баласың деп баласына бир кайрылган жери бар го. Чындыгында бир турмушта деле канча балаң болсо деле бир кичине аксап турган балаңа жаның кейип, жан дүйнөң ооруп турат го. Ошол сыяктуу болуп анан ал эми тигил жалгыз эле анан тиги баланын ушу көңүлүн калтырбаш үчүн сен өзгөчө баласың, сен жөнөкөй эмессиң деп ага бир чир айтат да. Ушул мен кейипкерим ушунчалык бир Райхан ушундай, ал ушул Райханды ушунча жакшы көрүп калдым мен. Кандай аял, кандай адам ушундай жашоодо баардыгына чыдап, ошол баланы ою менен болуп, ошол жерде жашап, аны кичинен өстүрөт. Мына мисал үчүн азыркы Бейишим апама кат деген кино ошо баланын кичинен башталат экен. Мен жаш кезимде башка жаш актриса ойнойт. Анан ошонун баардыгына чыдап, чоңойтуп алып, анан жанагы эмеси менен кетип атат да. Орда дагы айтып өттүңүз, бул Бейишенин таманда тасмасынын дагы апама кат деген фильм уландысы баягы чыгып атат. Ал бул мурункусун тастыктап ошол убакытка чейин кандай чоңойгон ал бала, ошол тууралуу болуп аткан. Осо негизи эле ушул сиз кийинки баягы ушул баланын энеси катары бул образды аткарууда эне катары, аял катары да кандай сезимдерди баштан кечирип айтып атпайсызбы, жашап өттүм депчи, мындай ушул жүрөгүңүздө кандай сезимдер болду? Мисал үчүн могу элдер айтып атпайбы, элдер сурай берет мага, адамдарчы. Кантип ойнодуңуз, тим эле турмуштагыдай, көзүңүз дагы бүт баардыгы турмуштагыдай депчи. Анан мен ойлоймун да, ушу 54 жыл театрда эмгектениптирмин. 54 жылдын ичинде ушул менин 76 жашка чыкканга чейинки жашоомдогу кандай десем, өтө жамандык деле болгон жок. Баары аралаш келатты да. Турмушта өйдө да болдум, ылдый да болдум, чыдай турган убакыттар келди. Эң бир чыгармачылык бийиктиктер болду. Анан мен мактангандай эмес, мен өзү негизи жаратылыштан өтө мындай экенмин да, кыйынчылыкка чөгүп кетпейт экенмин дагы. Анан жакшы нерсе болсо мактанып деле кетпейт экенмин. Анан өтө деле андай болуп калдым, мындай болуп калдым, анан минтиш керек, тигинтиш керек деп деле өтө мындай капризам деле жок экен, тыралабайт экенмин. Бир мындай бир кыргызча айтмакчы, оожоктугум жок экен. Ошол нерсенин баардыгы бул менин жашоомдогу бир жакшы жактарым, жакшы сезимдерим. Ушул нерсенин баардыгын баары бир адамдын өзүнөн кетет да. Анан чыдамкайлыгы, балдарына кылган мамилеси, менде деле балдарымда өйдө болгондой, ылдый болгондой болду да баардыгы.
ошолун барлыгына чыдап ошол нерсенин баарын сактап келген сезимдин барлыгын мен ошол Райханда бере алыптырмын. Анткени кээде съемка болуп атканда кээ бир жерлеринен аябай ыйлагым келди да, съемканын убагындачы. Руслан апа эч кандай ыйлабаңыз деп айтты да, бир да көз жаш болбош керек деп. А мен капа болдум, мен ыйлагым келип атса, а бизде театрда ыйлагыбыз келсе ыйлабайбыз да. Анан деп ошентсем, Руслан бүт эме кылды да, ал ыйдын барлыгы менин ички дүйнөмдө боло бериптир да. Менин ички дүйнөм ыйлап атыптыр. Жан дүйнөм ыйлап турган экен да. Анан ошол нерсе момунчалык элге бүт таасирлүү болуп, таасири күчтүү болуп, элдин ыйлап атканы мына ошондонбу дейм да, Нуркыз. Туурабы? Же туура эмесмби? Мисалы эл киноду көрүп атканда мындай чын эле сиз ал жакта кандай деп коет баягы сабырдуу, мындай ушундай күчтүү аялдын ролун жараттырсыз да, ошол ый жок дегендейчи, ый жок, мындай чыдамкай, мындай көзүнөн көрүнүп турат. Мен дагы өзүм фильмди көрүп атканда ушундай сиздин көздөрүңүздөн ал жакта канчалык күчтүү болсоңуз деле баягы жан дүйнөңүз көрүнүп турат экен да. Мындай көздөн жаш чыкпаганы менен ошол жактагы эмоция, ички сезимдер баягы көрүүчүлөргө жетип турду окшойт да. Биз ошон үчүн ал кинодо көргөндө биз ыйлап баштадык да, анткени бизге сиздин жан дүйнөңүз жетти окшойт ошол мезгилдегичи. Ошол үчүн дагы балким ийгилик, калкка жетти. Элдин арасындагы ийгилик, момунчалык ийгилик, момунчалык бийиктик. Мен мына жакында эмеге Каспийде эмеге Актауга фестивалга барып келдим. Ал жерге фестивалга Түрксой уюштурду. Ошол фестивалда бул кино мындай показательный эле болуп бардык. Мындай фестивалга катышкан жокпуз. Алматадан келди, Ташкенттен келди, Тажикстандар келди, Түркменстан, Азербайжандар. Эми келгендердин баары апа кинону көрүштүр. Эми Кудайга шүгүр, эми муну айтсам элдер айтып ойлойт го деген, апа мактанып атат деп. Эч ким айтпаса анан баргандар айтпайт экен, өзүм айтайын деп эле чечтим, Нуркыз. Эми калп эмес мунун баары, баргандар көрдү. Ушунчалык баягы кинону ушунчалык бир бийик деңгээлде кабыл алышыптыр. Анан показательный болду. Ошого мындай көргөн мен менен жолугушуу болду. Көп аялдар оорулуу балдары менен келипти. Оорулуу балдарын алып келиптир, коляска менен келиптир. Баары тең кинону көрүп ыйладык дейт, сүрөткө түшүп атты менен. Мен ошол жерден өтө чоң сезимге келдим. Бияктан деле албетте укмуш кабыл алып элдер абдан бир сыймыктанып ушунчалык мага жакшы сөздөрүн айтып атышат. Бирок эми жанагы могу Каспийге баргандагы келген өлкөлөрдөн келди да, ошолордун мага кылган мамилеси, кабыл алуусу, тим эле ар бири, баары мындай бирөө экөө эмес, баары жалпы ушунчалык таанып киного жөн эле баштарын ийип атышат да. Анан мен ойлодум да, мынчалык ийгилик. Эми мен ага чейин Алматага да барып аттык, эми эле экөөбүз. Ташкентке барып келдик, Түркистан баарлыгын кыдырып премьераларда болдук. Ошондо дагы укмуш кабыл алышты. Бирок Моореке акыркы жолу барганымда мына дедим, анан мен ичимен ойлодум. Жок, мен барганда, Кыргызстанга барганда мурда мактанчу эмесмин, бул жолу мактанам дедим. Анткени көрүп атты, элдер деле көрүп атты. Мен эмнеге өтө ыраазы болдум. Аллахыма да ыраазымын. Ушунча жыл эмгегим, ушунча жылдан берки иштеген эмгегим, ата энем сыймыктанган менин кесибим, ушунча эмгегимдин барлыгы иштеп келген.
балдарымды да өстүрүп, үй бүлөнү да кармап, анан ушул кесипте жүрүп, анан ушул жашка келгенде ушунчалык элге таасирлүү, элге бир тарбиялык мааниси күчтүү бир чыгарманы жаратканыма, Аллах Таалама жаратканыма чексиз ыраазымын. Өзүм эмес, Аллах Таалама чексиз ыраазымын. Ушу мени ушунчалык элге айланайын, макул бирөө мындай кылып эметип койду. Бирок бая күнү бир жерден театрдан келатсам, 2 чоң класс музейге кетип атышыптыр. Музейге баратышыптыр мугалимдер менен. Айланайын тутуу ишти менен сүрөткө чыгып атыптыр. Мына ошол орус класстар экен, ошолор. Орус класстар качан кыргыз фильмин көрчү эле. Ушунчалык жөн эле ыйлап аткан, кыздар ыйлап атат аны көрүп алып, мени көрүп алып ыйлап атышат. Тиги Казакстандан бир келин жазыптыр менин кызыма. Апаны видео менен көрсөтүп, сүйлөтүп койгулачы, менин балдарым күнүгө ыйлайт, апа тиякта өлүп калды деп. Көрсөтүп койгулачы дептир. Анан кызым келип менден инчерип алып, мен балдарга сүйлөп, мен мына келдим, мен бияктамын, Кыргызстанда жүрөм деп айтып, анан бүтүрдүк. Анан кийин кызыма жазыптыр, рахмет, балдарым успокоились деп. Ушундай мына кандай таасирлүү болуп атат да. Сиз айтып атпайсызбы ошо баягы мактангандай болбоюн депчи, бирок мактанаарлык фильм болгон. Эмнеге? Себеби бизге ушул кечээ дагы дин жаатында аябай түшүнүгү кенен бир мырза келип кетти эле. Ал айтканда ушул умрага дейт каражаты деле, ден соолугу деле бар эле адамдар алып барбайт ата энесин депчи, мисалы. Анчалык көңүл бурбайт. Бирок ал фильмди карасаңыз, ден соолугуна карабай, ушунчалык энесине болгон мээрими, энесинин баласына болгон мээрими күчтүү болуп, анан кийин элибизде мисалы баласында ошондой бир оорулук учурлар болуп калса, эл тарабынан же апасынын өзүнүн тарабынан деле башкача мамиле болуп калган учурлар бар. Бирок сиз ошондо эненин балага, баягы бала кандай болсо дагы жүрөктөгү энелик сезим баары бир баарын жеңип кетет экенин көрсөткөнсүз да, бул негизи мактанаарлык. Мисалы Эмиль мырзанын дагы ушундай ролду аткарып бергени да аябай күчтүү аткарган аны. Азамат Эмиль. Анан мен ушул берейин деген суроо мындай болуп атат да, кийин ошол Меккеге барып келдиңиздер, ошол жакка жеттиңиздер, баягы ушул жакка жеткенден кийин адамда бир башкача сезим болот дейт го. Жүрөктөрдө бир башкача Кудайга болгонбу, башкача сезимдер жүрөктө орун алат дейт. Ушундай сезим сизде дагы болдубу? Болду. Болуп атат. Азыр дагы болот. Мен бизди билесиңер да, Советтер Союзунун убагындагы тарбия. Анан ушул убакта деле мен өтө такыр момундай каршылык кылып эметкен эмесмин да. Мен ички дүйнөмдөн бир жеримде күйүп турчу бир нерсе, Кудай деген ой бар болчу да. Анан эле буга чейин деле дайыма кудайлап жашайбыз дейм, өзү мусулман баласы. Анан кийин мен эмнеде кандай дейин, ушул жака барып келгенден кийин адамдарга мамилемди өзгөргөнсүдү өзүмдөн сезем да. Сууга болгон мамилем башкача, өсүмдүктөргө мамилем башкача, ичимден да ушунтам да. Анан бул жашоодо бир таарынычтар болду да менде деле. Канча адамдар мени ыза кылып койчу. Көп аны жашоодо болот да, момунча жашка келгенче. Мен ошолордун баарына эмнегедир таптакыр мен ичимен кээде ойлой берчүмүн да, баягы пендебиз да. Ушу эмнеге ушинтти, эмнеге мен момунтип айтып салбай деп эле ушинтип берчүмүн. Азыр бүт баарын эчтеке мындай жок кылып салдым да, ошол нерсенин баарын. Жүрөгүңүз бошоду, да сактабайм, мейлем ал өзүнө айткан деп. Ушул нерсе пайда болду да, мен сезгеним. Башкачалык жагымчы
Анан ар бир баскан турганымдын барлыгында бир кандайдыр бир Аллах Тааламды дайыма эскерип, дайыма шүгүрчүлүк кылып, миң мертебе ыраазычылыгымды билгизип турам да. Анан өзгөчө Аллах Тааламда, Аллахымда өзү суга өтө мындай мамиле күчтүү да. Ар бир эме өзү мусулман баласы албетте Кудай деп анан бисмилланы дайыма айтып турат дейчи. Ошондо дагы болду башкача сезим. Анан жанагы бала эненин мамилесинчи ошонун аягына чейин айтпай калдым да. Өткөндө тиги команда мени эмеге чакырды. Жана Бейишим апама каттада тартыла турган жери бар экен да. Бейиште жер. Анан мен барып калдым. Көлдө тартылаттыр. Анан мен эртерээк барып, кыздар бир үйдү камдап койдуптур. Эрдей салып жатсам эле ошол кыздар апа туруңуз деп эле чуркап жетип келишти. Эмне болду, съемкабы деп эле. Мен эси тартып эле съемкада десем, жок апа тиги эмилгеле атат азыр, эмил экөөңүздөрдүн жолугушуңуздарды көргөндүрсүңөр эмеден. Экөөңүздөрдүн жолугушуңуздарды тартабыз деп атпайбы. Көрсө биз тиги съемка бүткөндөн бери көрүшө элек экенбиз. Бир Алматага барып келгенбиз, Ташкентке барып келгенбиз, ошондон бери көп убакыт өтүп кетиптир, көрүшө элек экенбиз. Анан ошол жерден анан экөөбүз көрүштүк. Эми көрүшкөндө эми элдин баары жазбадыбы, чыныгы эне баладай болуп экөө эмнени сүйлөшүп атат деп аябай. Эми ошол жерден дагы сезилип турду да, бир кандайдыр бир калп эле жасалмалык эмес, бир ички жылуу сезим. Эгерде эмил экөөбүз башында ошол сезимди пайда кылып ала албасак, мынчалык көп таасир берилбей калмак да. Бир чоң сезим болду да. Анан ошол нерсенин баардыгы элге берилип атты. Эми мен ушун 2 жылдан бери укмуш түркүн сөздөрдү киного болгон элдин мамилесин угуп аттым да. Бир килейген эле аябай кызматкер бала, жигит дейт. Киного кирип алып, өзүн карман албай, жана ортодо бакырып эле ыйлагандар болуптур да. Анан ошондой нерселердин баары кайталанып атты да. Бүт барлыгы. Мына ушул күнгө чейин, мына 2 жыл болуп баратат, мына чыкканына бир мартта 2 жыл болот да. Мартта көрсөтүлгөн жана жабык көрүнүш. Эми 2 жыл мен ойлоп калгам да, эми бир нерсени көрсөң убакыт өтсө тез эле унутулуп эле, актерлор деле унутулуп ушинтип калат го. Бул кайра жаңырып калып атабы дейм да. Көчөдө элдин кылган мамилесине мага сүрөткө түшүп атышат. Учурашып унутулгус фильм болду окшойт. Канча жыл өтсө. Анан мен ойлоп коем, бул кайра жаңырып атабы деп элечи. Анан өзү кинотеатрлардан алынбадыбы, бияктан эми YouTube бияктан интернеттен көрүшөт окшойт да. Анан эле тим эле кээде өтүп кетип бир аркамдан чуркап келишет балдар, кыздар, балдар, мектепте окуучулар. Эми алар мен ушул жашаган үйүм маңдайында бир келин жашайт. Ой, балам орус класста окуучу дейт, ал иши да жок болчу дейт менен. Ал кинону көрүп келгенден кийин бир башкача дейт, апалап мени кыргызча сүйлөп дейт, апа деп ушундай бир башкача мамиле кылып калды. Эми бул чоң, ал бир эле биз уккандан, бүтүндөй барлык нерсеге ушундай таасирлүү болуп атат да. Эң чоң таасири күчтүү болбодубу бул кинонунчу. Эми ушуну жазган Эмилге, тарткан Русланга Аллага шүгүр, Алла ыраазы болсун ошолорго чоң ыраазычылыгымды билдирем. Анан мени тандап алгандардан. Анан негизи ошол бул кино баягы адамдардын жүрөгүнө бир энесине, жаш балдарга энесине болгон, энелерге баласына болгон сүйүү сезимин дагы бекемдеп, баягы жылуу сезим тартуулаган фильм болду. Бир ыйлатып, адамдар кээде көп нерседен алыстап кетет да, жумуш дей берип, балдарынан, ата эне баласынан, бала ата энесинен ушинтип
Анан бул фильм баягы ошолордун тип Эсине- эстетти окшойт. Эсине салып турат Ооба. окшойт. Ошон бул негизи керемет фильм болду. Анан 2 жыл өткөндөн дагы элдин эсинен чыкпаганы дагы бул ошодон го. Бул дагы менимче миңдеген жылдар бою элдин эсинде болот. Анткени бул фильмдеги бул кино кыргыз кино индустриясында бир чоң, орусча айтканда поворот болду окшойт. Анткени ооба, өзгөрүү болду. Мындай башка мамлекеттерге чыгып тартылган кинолорубуз аз болчу. Дээрлик жана Салам Нью-Йорк деген сыяктуу эле фильмдерибиз болбосо ал дагы Руслан мырзага тиешелүү. Руслан. Ошол бул дагы баягы бир көрсөң тажабай турган укмуш бир фильм болду. Анан негизи мында жакшы атактуулукка ээ болдуңуз. Бирок ошол фильмди тарткандан кийин көп мамлекетке которулуп чыгып атат го. Анан ошол жактардан да мындай сунуш болдубу? Ушундай мындай роль жаратып берсеңиз деп чет өлкөлүктөрдөн. Казакстан тартпадыбы мени? Ооба, аны көрдүк. Алмата. Жада калса Россияга чейин дагы бул фильм барып кетип атат го. Анан ошол тууралуу айтып берсеңиз ошол сунуштар боюнча. Алматада балдар бир кран, өнөр крандары деген өзүнчө студия бар экен, адагы частный экен. Ошолор мени чакырып тартышты. Чоң роль адагы. Анан ушу аябай кейинде эң биринчи Өзбекстан чакырды эле да. Убактым болбой, физически жетишпей калып, бара албай калдым да аларга. Анан эме кылып аткан бир биякта кинофестиваль болуп, ошондо Ирандан келишкен да делегация. Анан алар менен сүрөткө түшүп, ирандыктар, биз сизди эмеге чакырсак фильмге барасызбы дегенде, быйыл ошо кинофестиваль беле өтөт, анан чакырабыз деген, анан согуш болуп калды деп атат го ал жакта. Ошо болбой калды окшойт ал жак. Анан эми Азербайжандар жанагы Кожо Насирдинди тартышып, ошондо бир тиги Кожо Насирдиндин наемный энеси болуп, анда аткардым. Ошо ал дагы бүт элек ал эмесиз кинонун эмелери ошол бар. Анан эми башка жактан жок сунуш келе элек, Россиядан деле келе элек, Турция деле анча эметкен жок алар. Эме бирок Алмата тим эле ушунчалык чын дилдери менен, жан дүйнөсү менен берилип мени чакырып, аябай тим эле сый урмат көрсөтүшүп, ушундай кылып тартышты да. Аябай ыраазымын аларга. Чоң ыраазы болуп мен. Бирок баягы башка айтып өткөн жактары чакырбаган менен алар да менин оюмча ошол бир жүрөгүндө баары бир каалоо болсо керек. Бир күн эмес, бир күнү келиңиз десе керек. Тиги могу эмеде Каспийде жүргөндө бирөө кайсыяктын баласы, Азербайжандар го, айтып атты да, бир машинеде чогуу гостиницага келатканда, бир мероприятиядан келатканда, ой, бейшенен тамандагы ал өзүнүн тилинде айтып атты да. Анан эми алар менен орусча байланышабыз да. Анан эгерде сизди киного чакырсак келесизби деп атпайбы? Анан балам, кыргызча эле айттым да. Балам деп, анан если жива буду деп, тирүү болсом десем, ой деп жаман. Эми жаштагы келип калды да, алар ошентип ошондой ойлору бар экен. Ошого дагы шүгүр. Анан кийин сиз деген учурда баягы театрда бүгүнкү күндө дагы спектакль коюп атырсыз. Анан мен ошол театрга болгон сиздин баягы сүйүүңүз да күчтүү экен. Ошол туурасында дагы суроо берейин дедим эле. Негизи эле театр бир учурларда баягы өзүнүн балким кино жаңы пайда болуп Кыргызстанда мындай көтөрүлүп келип аткан учурунда ушул башкача теңсиздик пайда болуп кеттиби же элдин кызыгуусун начарладыбы? Бирок акыркы учурларда баягы эл театрга тартылып баратканын дагы байкап атабыз. Анан бүгүнкү күндө сиз өзүңүз спектакльдарга бүгүн дагы ролдорду алып ойноп жүрөсүз. Анан ушул туурасында айтсаңыз, элдин кызыгуусу кандай болуп атат театрга? Абдан жакшы. Эң сонун азыр театрга агылып келип атышат. Өзгөчө жаштар. Баягы бир жаңы эметкенде
бир 90 жылдардын аягында экен, 2000 жылдын башында ушундай уюштуруп алып келет да, мисалы үчүн студенттерди, окуучуларды бизде жана Манастын уулу Семетей чоң тарыхый спектакльдер бар да, ал программага кирет экен. Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларда программага окуучуларга кирет экен. Анан ошолорду уюштуруп келсе эле эчтеке көрбөй эле биз ойноп атып көрөбүз да, кээде ал дагы телефонун эле баскылап отурган балдарды көрчүбүз. Могу акыркы күндөрү эми абдан жакшы. Кабыл алуулары башкача. Алар дагы театрды ыйлаган жеринде ыйлап, күлгөн жеринде күлүп, тынч отуруп, анан эң негизгиси зал толтура келип атат. Эми албетте уюштурулуп атат, ошондо дагы өздөрү билет алып, өздөрү келип атат. Анан анткени бизде театрда жаштар көп болуп, жаштар бир башкача азыркы ыкма менен иштей башташты да. Анан аларга дагы жаштардын кызыгуусу көп болот экен. Театрга агылып келип атат. Мына мен жакында акыркы кат деген Чыңгыз Айтматовдун жана Нагима апасы жөнүндө пьеса жазып, Кайрат Иманалиев, ошого бардым да, ошо көрөйүнчү деп артисттерди мен ал убак анда иштебейм, бирок өзүм спектакль көргөнү бардым да, залды көрүп орун жок бизге. Биз отуралы десекчи. Ушунчалык анан эме абдан бир олуттуу көрүүчүлөр да. Мен ойлодум дейм, жаштар же болбосо бир эме өтө олуттуу көрүүчүлөр. Анан ойлодум, шүгүр эми жакшы укмуш кабыл алышты. Бүткөндөн кийин тим эле спектакльди түшүнүшү овация болду да. Мында кол чаап, кадимкидей тим эле биз илгери Москвадан көрчүбүз ушундайларды. Биз театрга көп барчу элек да, МХАТ, сатира театрларына ошого барганда ушундай элдер туруп кол чаап, анан браво деп кыйкырып ушинтип турушчу да артисттерди. Көпкө чейин кол чаап артисттерди кетирбей. Мен көрдүм ошол нерсени. Анан өзүбүз дагы мен ойнойм да, жана Саманчынын жолунда Чыңгыз Айтматовдун Толгон айлар. Ошо мен жеренемин, ошондо дайыма көрөм да. Укмуш элдер кабыл алат. Бүткөндөн көпкө чейин кол чаап, биз кайра жүгүнүп, кайра артисттер үчүн эң бийик рахат ушул да. Ал акчаң, байлыгыңан дагы бизге ушу элдин кол чабуусу биз үчүн эң бир жан дүйнөңө бир азык да, күл азык абдан. Анан кийин мына эми кече эле мен прогонду ойноп келдим. Бүгүн бара албай калдым, силерге келем деп. Жалил Садыковдун Адам Азизил деген спектакль коюлду. Адыл жаш биздин режиссер Адыл койду. Эми ошондо иштедим мен өзүм. Анда эми Азизил менен кармашышат да, эмелер, периштелер. Жабреилди ойнодум мен. Жабреилди ойноп аттым. Ошо репетиция болуп атканда мен эме деп айтып турат да, тиги адамдар эме уккула, жараткандын буйругун аткаргыла, ушундай сөздөр да бүт барлыгы. Анан тийбегиле, алмасын булгабагыла, силер жөн эле көрүп койсоңор көңүл ток болуп эле бейиште жашасаңар болот. Бирок тиги алмасын булгабагыла, жебегиле, көрсө адамдын напсиси жаман экен да. Баары бир болбой булгап коюшат. Ошону менен кармашат да, менин ролум ошондой. Анан мен иштеп атканда эң жанагы тияка барып келгенимби өтө катуу таасир берип иштеп аттым да. Ушул эмени, Жабреилди эми Кудай буйрса 9-у, 10-у, 11-и эме премьера. Ошого келгиле, келип көрүңүздөр. Абдан мында дагы бул бала дагы ушу жашта азыркы замандын ыкмасына шайкеш келсин деп бир эң жакшы сезимдер менен коюлду. Бирок негизи адамдар менен Азизилдерди азгырган экөөнүн ортосунда кармашуу да. Адам менен Азизилдин ортосунда кармашуу негизги багыт. Анан ошо бу дагы азыркы биздин көрүүчүлөргө
кандайдыр бир чоң таасири күчтүү. Бизде деген негизи конокторубузга берген мындай салт айланган сурообуз бар. Негизи эле жалпы ушул келип аткан коноктордон ушул суроону сурап турабыз. Эске салып туруу максатында балким. Негизи эле ушул Анаргүл апа айтсаңыз, сиз ушунча жыл театрда жүрдүңүз, кинодо жүрдүңүз, атактуулуктун туу чокусуна дагы чыктыңыз буюрса. Анан Анаргүл апа азыр бактылуубу? Менби? Албетте. Мен анткени эч качан нааразы болбойм да. Нааразы болбойм. И болгум да келбейт. Мен азыркы учурда жакшы, бактылуу карылык өмүр сүрүлүп атат да. Бактылуумун. Анткени бул жашоодо адамдын бир өзүнүн убагы келет экен да, ушул нерсе болуш керек экен. Кээ бирөөнө болбой да калышы мүмкүн, бирок мага болду да. Болду ушул нерсе. Өзүмдүн ушул бир кандайдыр бир касиетимен депсем дагыбы, же болбосо Аллах Таалам мага буйруган бул нерсени. Бир жерде мечетте мага айтышты. Турциядан болуш керек. Бул буйрук сизге курсакта жаткандагыңызда келген дейт. Ошонун баары жүрүп отуруп, ушундай экен да көрсө, Аллах Таалам буйрду. Мен ошон үчүн ушул нерсеге берилгенине эч кандай нааразы болбостон мен бактылуумун. Аллага шүгүр. Миң мертебе шүгүрчүлүк. Ыраазымын Аллах Тааламачы. Анткени ушу жашоодо барлык нерсемдин бардыгын ушу жашап атып, ушу эл журтума, балдарга, өсүп келе жаткан жаштарга бүт бардыгына момунчалык жан дүйнөсүнө таасир берген, жан дүйнөсүн коскогон, бир эң жакшы сезимди салып берген бир чыгарма жараттык да биз. Мен ошол Райханды чыгардым. Өзгөчө ушу Райхан энелерге, биздин кыргыздын апаларын даңазалаш үчүн бир жакшы жан дүйнөлөрүнө ушу чоң бийиктеги сезимди салып бере турган чыгарма жаратканыма өтө чексиз бактылуумун. Керемет. Бардыгыбыз ушул сиз айтып аткандай бактылуу карылыкка жетип, бактылуу өмүр сүрүү бизге дагы насип кылсын бардыгыбызга. Негизи эле бактылуу болуу деген, бактылуу болууну адам өзү сезүү деген бул керемет сезим албетте. Биз ушуну менен сиз менен болгон маегибизди жыйынтыктайбыз. Анан сиздин өзүңүздүн элибизге, калкыбызга болгон кайрылууңуз болсо, сизге эркин микрофон. Бул камерага карап. Макул. Эми мен эл журтума Нуркыз, сен аябай жакшы убакытка чакыртырсың. Эски жылдын кете турган маалы, жаңы жылыбыз келе жатат алдыда. Ушул 2 жылдын ичинде мен канчалык бир чыгармачылык бийиктикке жетишип, эргип жашагандай эле мен ойлойм, биздин кыргыз элибиз дагы ушунчалык өсүп, өнүгүп, бир жакшы бир бурулушка кетип аткандай сезилет да магачы. Кудай Аллах Таалам ошол жашообузду ушу элибизге кут кылып, алдыда келе жаткан жаңы жылда мындан дагы жакшы ийгиликтерге жетип, эң негизгиси баарыңыздарга кааларым чың ден соолук, узак өмүр, ар бириңиздердин үй бүлөңүздөрдө ырыс ынтымак, жакшы бейкутчулук заман болсун. Ар бир үйдө тынч болсо, үйдөгү тынч, жан дүйнө тынч, жената тынч болсо, мына бейиш деген ошол. Ошон үчүн мен баарыңарга кааларым, бүтүндөй кыргыз элиме кааларым чың ден соолук, узак өмүр, келе жаткан жаңы жылыңар куттуу болсун. Мындан дагы чоң албан ийгиликтерге жетишели. Мен сыяктуу ушундай чыгармачылык адамдар эргүү заманда жашасын. Чоң рахмат. Кымбаттуу көрүүчүбүз, биздин
Өзгөчө коногубуз Анаркүл апабыз менен ушуну менен маегибиз соңуна келип жетти. Сиздер менен мен Нуркыз Мирланбекова болдум. Кийинки берүүлөрдөн жолукканча.